Кышкысын Кыргызстандын баардык ашууларында кар тазалоочу техника болот. Кышкысын Кыргызстандагы 28 ашууга кар тазалоочу техника коюлмакчы. Азыр аларды оңдоп түзөп, кышта иштөөгө ылайыктоо боюнча иштер жүргүзүлүп жатканын Транспорт жана жолдор министрлигинен билдиришти. Ошондой эле ал бүгүнкү күндө жол тайгагына каршы каражаттар, атайын техникалар үчүн күйүүчү жана майлоочу майлар дайындалып жаткандыгын кошумчалады. Бардыгы болуп ашууларга 502 техника жөнөтүлсө, ушул тапта алардын 396сы ишке жарамдуу, калгандары оңдолуп, даярдалып жатат. Ал эми кыш мезгилинде ашууларда иштөөчү кызматкерлердин өздүк коопсуздугу үчүн түшүндүрүү иштери жана инструктаждар өткөрүлүп жатат. Кыргызстанда жалпысынан 30 ашуу тилкеси бар. Алардын 28и жайы, кышы колдонулат, экөөнү кыш мезгилинде.